Таңерте Аккеме мейманканасын милиция кызматкерлери курчоого алды. Мындай күтүүсүз кадамданула имараттын ичине кире албай калган мейманкананын жетекчилиги убара тартууда. Көрсө ал жакта жайгашкан адамдар менен жумушчулардын бири да калбай сыртка чыгарылыптыр. Выгнали всех наших сотрудников порядка 40-50 человек. Биздин жумушчулар эч нерсени түшүнбөй калышты. Таңерте жер жайнаган милиция кызматкерлери келишип, баарын сыртка чыгарышыптыр. Түшүнбөй калдык, азыр бери чыккыла сүйлөшөлү десек да эч ким жооп бербей чыкпай жатат. Ал эми имараттын ичинде фонддун кызматкерлери мүлктөрдү каттап жатты. Айта кетсек, Аккеме мейманканасы Каржы министрлигине 452 миллион сом карыз болот. Сот мейманкананы аукционго коюу менен карызды төлөтүү керек деген чечим чыгарат. Ага ылайык 2 жолу аукционго коюлат. Бирок аукцион өтпөй калат. Ага арыздардын келип түшпөгөнү себеп болгон. Мындан улам сот аткаруучулар өкмөткө кайрылып, мейманкананы карыз үчүн мамлекеттин балансына өткөрүү сунушун киргизген. Анын негизинде өкмөт мейманкананы мүлк фондуна өткөрүү чечимин чыгарган. Сунуш жөнөтүлгөн ошол Аккеме гостиницасына мамлекетке өткөрүп берүү боюнча. Бирок биздин сунуштар четке кагылганына байланыштуу бүгүн мамлекеттик мүлк ошол мамлекеттик мүлк ишканасына балансына өткөрүп берилгендигине байланыштуу ошол өздөрүнүн укугун пайдаланып ошол бүгүн өткөрүп алынды. Буга чейин мейманкананы бошотуу керектигин эскерткен катты мүлк фонду 12 жолу жөнөткөн. Бирок мындан эч кандай майнап чыккан эмес. Конфискация эмес, бул жанагы граждандык тартиптеги соттук процесстин негизинде бул мамлекеттин эсебине карызды жабуу үчүн алынып атат. Бул эмне үчүн акчалай түрдө жабылбай калгандыгына байланыштуу болду. Себеби соттун чечими күчүнө киргенден баштап 452 миллион сомдон ашуун карызы болгон, ошол кредитти жабуу. Эми бул мейманкананын тагдырын мамлекет чечет. Ал эми мейманкана адаттагыдай эле ишин жүргүзүп, андагы жумушчулар өз кызматында иштерин уланта беришмекчи. Актиле Гүлжигит кызы, Алишер Аскарбеков, Нуркамил Асанов, Коомдук Биринчи канал.